Мусанын төртүнчү китеби, Сандар, биринчи бөлүм. Ысрайыл эли Мисир жеринен чыккандан кийин экинчи жылдын экинчи айынын биринчи күнүндө Синай чөлүндө жыйын чатырында Теңир Мусага мындай деди: Арун экөөңөр Ысрайылдын бүткүл жамаатындагы ар бир урууну, ар бир үй бүлөнү санап чыккыла. Эркек аттууларынын бирин да калтырбай, аттарын атап санап чыккыла. Ысрайыл элинин 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактууларынын баарын кошуундары боюнча санап чыккыла. Ар бир уруунун уруу башчысы силерге жардам берсин. Силерге жардамдаша турган эркектердин аттары мындай: Рубейн уруусунан Шедеюрдун уулу Элицур, Шымон уруусунан Суришадайдын уулу Шелумиел, Жүйүт уруусунан Аминадаптын уулу Нахшон, Исахар уруусунан Суардын уулу Натанаэл, Забулун уруусунан Хейлондун уулу Элияб, Жусуптун уулдарынан Эпрайым уруусунан Амиюттун уулу Элишама, Менаше уруусунан Пыдацурдун уулу Гамлиел, Бенжамин уруусунан Гидонинин уулу Абидан, Дан уруусунан Амишадайдын уулу Ахиезер, Ашыр уруусунан Охрандын уулу Пагиел, Гат уруусунан Ребуэлдин уулу Элиасап, Напталы уруусунан Эйнандын уулу Акира. Булар жамааттын тандалган уулдары, өз өз урууларынын уруу башчылары, Ысрайыл миң башчылары. Муса менен Аарун аттары аталган ушул эркектерди алып жөнөштү. Алар экинчи айдын биринчи күнү бүткүл жамаатты жыйнашты. Ошондо алар 20 жана андан жогорку жаштагы эркек аттуулардын бирин калтырбай, уруусу, үй бүлөсү боюнча аттарын атап санап чыгышты. Муса Теңирдин айткандай кылып аларды Синай чөлүндө санап чыкты. Ошондо Ысрайылдын тун уулу Рубейинден тараган 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттуулардын бири калбай, уруусу, тукуму, үй бүлөсү боюнча аттары аталды. Рубейин уруусундагы эркектердин саны 46 500 болду. Шымондун уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу боюнча, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттуулардын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Шымон уруусундагы эркектердин саны 59 300 болду. Гаттын уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу боюнча, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Гат уруусундагы эркектердин саны 45 650 болду. Жүйүттүн уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу боюнча, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Жүйүт уруусундагы эркектердин саны 74 600 болду. Исахардын уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу боюнча, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Исахар уруусундагы эркектердин саны 54 400 болду. Забулундун уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу боюнча, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Забулун уруусундагы эркектердин саны 57 400 болду. Жусуптун уулу Эпрайымдын уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Эпрайым уруусундагы эркектердин саны 40 500 болду. Жусуптун уулу Менашенин уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Менаше уруусундагы эркектердин саны 32 200 болду. Бенжаминдин уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Бенжамин уруусундагы эркектердин саны 35 400 болду. Дандын уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Дан уруусундагы эркектердин саны 62 700 болду. Ашырдын уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай, аттарын атап санап чыгышты. Ашыр уруусундагы эркектердин саны 41 500 болду. Напталынын уулдарынан тараган урууларды өз өз уруусу, үй бүлөсү боюнча 20 жана андан жогорку жаштагы согушка жарактуу эркек аттууларынын бирин калтырбай аттарын атап санап чыгышты. Напталы уруусундагы эркектердин саны 53 400 болду. Санакка киргендер мына ушулар. Аларды Муса менен Арун жана Ысрайылдын уруу башчылары, 12 уруу башчы санап чыгышты. Алар Ысрайыл уулдарынын согушка жарактуу 20 жана андан жогорку жаштагы эркек аттууларынын баарын үй бүлөсү боюнча санап чыгышты. Алардын жалпы саны 603 550 болду. Леби уруусу алар менен кошо санакка кирген жок, анткени Теңир Мусага мындай деп айткан: «Леби уруусун гана тизмеге киргизбе, Ысрайыл уулдарындай кылып аларды санаба. Лебилерге жыйын чатырын жана ага тиешелүү баардык нерселерди тапшырып бер. Алар жыйын чатырын жана ага тиешелүү нерселердин баарын көтөрүп жүрүшсүн, ошол жерде кызмат кылышсын жана анын тегерегине өздөрүнүн станын жайгаштырышсын. Жыйын чатырын көчүргөндө лебилер жыйнаштырышсын, жыйын чатырын орноткондо лебилер орнотсун. Эгерде бул ишке лебилерден бөлөк бирөө жакындаса, ал өлүм жазасына тартылсын. Ысрайыл уулдары өз станынын, өз туусунун жанында турушсун. Теңирдин каары Ысрайыл уулдарына төгүлбөш үчүн лебилер өз стандарын жыйын чатырынын тегерегине жайгаштырышсын. Лебилер жыйын чатырынын жанында күзөттө турушсун». Теңир Мусага кандай буйруса, Ысрайыл уулдары ошондой кылышты. 34-забур. Теңир, мени менен күрөшкөндөр менен күрөш, мени менен согушкандар менен согуш. Калкан, соот алып, мага жардамга кел. Кылычыңды кынынан сууруп, мени кууп келе жаткандардын жолун торо. Менин жаныма: «Сенин куткаруучуң менмин», – деп айт. Жанымды издегендер уятка калышсын, маскара болушсун. Мага жамандык каалагандар артына качып, абийири төгүлсүн. Алар шамал сапырган самандай болушсун, Теңирдин периштеси аларды кууп жиберсин. Алардын жолу караңгы жана тайгак болсун, Теңирдин периштеси аларды куугунтуктасын. Анткени алар мага себепсиз ор казышкан, тор жайышкан, менин айыпсыз жаным үчүн көр казышкан. Ага күтүлбөгөн өлүм келсин, мага жашыруун жайган торуна өзү түшсүн, торуна өзү түшүп өлсүн. Ал эми менин жаным Теңир менен кубанат, анын куткарганына шаттанат менин бүт сөөктөрүм. Теңир, күчсүздү күчтүүдөн сактаган, жарды менен жакырды каракчыдан куткарган сендей ким бар? – дейт. Жалган күбөлөр мага каршы чыгышты, мен билбегендерди сурап, суракка алышты. Жакшылыгым үчүн алар мага жамандык кылып, жанымды жалгызсыратышты. Мен алар ооруп жатканда зумбал кийип, өз жанымды орозо кармап кыйнадым. Мен алар үчүн башымды көтөрбөй, кайра кайра сыйындым. Мен аны өзүмдүн досумдай, бир тууганымдай көрдүм. Энесине аза күткөнсүп, кайгыга батып, башымды шылкыйтып жүрдүм. Мен мүдүрүлүп кеткенде алар кубанып топтошо калышты, мени тилдегендер мага каршы чогулушту. Мени эмне үчүн токтоосуз кордоп жатышканын билбейм. Мени эки жүздүүлүк менен шылдыңдап, тиштерин кычыратышты. Теңир, муну качанкыга чейин карап тура бересиң? Жанымды алардын кыянаттыгынан куткар, жалгыз жанымды арстандардын азуусунан куткар. Мен сени чоң жыйында даңктайм, өтө көп элдин ортосунда даңазалайм. Мага себепсиз кас болуп жүргөндөр мени табалап карап турушпасын, мени айыпсыз жек көргөндөр табалап, бири бирине көз кысышпасын. Анткени алар тынчтык жөнүндө сүйлөшүп жатышкан жок, тескерисинче, жерде тынч жашагандарга каршы жамандык кылганы жатышат. Алар ооздорун араандай ачып: «Жакшы, жакшы, көзүбүз көрдү», – деп жатышат. Сен муну көрдүң, Теңир, унчукпай койбо, менден алыстаба. Теңир, Кудайым, Теңирим, ордуңан тур, мени актоо үчүн, мени коргоо үчүн ойгон, мени өзүңдүн акыйкатың менен акта. Теңирим, Кудайым, алар мени табалашпасын, өз жүрөктөрүндө «Жакшы, бизге жагат» дешпесин дагы, «Биз аны жуттук» дешпесин. Менин башыма түшкөн кыйынчылыкка табасы канып кубангандар уятка калышсын, шылдың болушсун. Мага менменсингендердин абийирлери төгүлсүн, маскара болушсун. Менин акталышымды каалагандар кубанып, салтанат куруп, тынбай «Өз кулуна тынчтык каалаган Теңир даңазалансын» дешсин. Менин тилим сенин чындыгың менен сенин даңазаңды ар күнү жар салып турсун. 11-бөлүм. Наныңды сууга агыз аны, анткени көп күн өткөндөн кийин кайрадан таап аласың. Жети кишиге, атүгүл сегиз кишиге бөлүп бер, анткени жер үстүндө кандай кырсык болоорун билбейсиң. Булуттар сууга толгондо, жерге жамгыр төгөт. Эгерде дарак түштүккө же түндүккө куласа, ал кулаган жеринде калат. Шамалды караган адам эгин экпейт, булутту караган адам түшүм жыйнабайт. Сен шамалдын жолун, боюнда бар аялдын курсагында баланын сөөктөрү кантип жаралып жатканын билбегендей эле, баардыгын жасап жаткан Кудайдын иштерин да билбейсиң. Эртең менен үрөөнүңдү сеп, кечинде да колуңду тындырба, анткени сен тигил же бул иш ийгиликтүү болорун же экөө тең жакшы болорун билбейсиң. Жарык жакшы нерсе, көз үчүн күндү көрүү жакшы. Эгер адам көп жыл жашаса, анда ал өмүрү өткөнчө кубансын. Көп боло турган кайгылуу күндөрдү эстей жүрсүн. Боло тургандын баардыгы курулай убаракерчилик. Жаш чагыңда кубан, жаш улан, жаш күнүңдө жүрөгүң кубанычтын даамын татып калсын. Жүрөгүңдүн каалоосу көзүңдүн жетеги менен жүр. Бирок билип кой, ошонун баары үчүн Кудай сени сотко тартат. Жүрөгүңдөн кайгыны жок кыл, денеңди жамандыктан алыс кыл, анткени балалык да, жаштык да курулай убаракерчилик. Үчүнчү бөлүм. Ишенгендерге эскерт, алар башкаруучулар менен бийликтегилерге баш ийишсин, тил алышсын жана баардык жакшы иштерди жасоого даяр болушсун. Эч кимге жаман сөз айтышпасын, жаңжаалчыл эмес, жоош болушсун жана баардык адамдарга момундук менен мамиле кылышсын. Анткени биз да бир кезде акылсыз, баш ийбес, адашкан, кумарлардын жана ар кандай күнөөлүү каалоолордун кулу болгон, жамандык, көрө албастык кылып жашаган, жек көрүндүү, бири бирибизди жек көргөн адамдар элек. Бирок куткаруучубуз Кудайдын жакшылыгы жана адамдарга болгон сүйүүсү айкын болгондо, ал бизди адил иштерибиздин негизинде эмес, өзүнүн ырайымынын негизинде кайра төрөлтүү менен жуунтуу жана Ыйык Рух аркылуу жаңылантуу менен куткарып алды. Биз Кудайдын ырайымынын негизинде акталып, үмүтүбүзгө ылайык түбөлүк өмүрдүн мураскорлору болуп калышыбыз үчүн Кудай ал Ыйык Рухту куткаруучубуз Ыйса Машаяк аркылуу үстүбүзгө мол төктү. Бул сөз чындык. Ошондуктан Кудайга ишенгендер жакшы иштерди кылууга тырышчаактык менен аракеттенүүлөрү үчүн мен сенин ушул жөнүндө ынандырышыңды каалайм. Анткени бул жакшы жана адамдарга пайдалуу. Акылсыз уруш талаштардан жана ата текти териштирүүдөн, мыйзам тууралуу талашып тартышып чатакташуудан кач. Анткени мунун баардыгы пайдасыз жана маанисиз. Бир же эки жолу эскерткенден кийин бөлүп жаруучу адамдардан четтегин. Анткени сен мындай адамдын бузулганын, күнөө кылып жатканын, ошентүү менен өзүн өзү айыптуу кылып жатканын билесиң. Мен сага Артемасты жана Тихикти жиберем. Алар баргандан кийин сен мага Никополго келүүгө аракет кыл. Анткени мен кышты ошол жерден өткөрүүнү чечтим. Мыйзам окутуучу Зенас менен Аполлосту жолго чыгарарыңда алар үчүн кам көр. Эч нерсеге муктаж болбогудай болушсун. Жемишсиз болуп калбаш үчүн биздикилер да жакшы иштерди кылууга көнүгө беришсин. Керек болгон учурда башкалардын муктаждыктарын канааттандыргыдай болушсун. Жанымдагылардын баардыгы сага салам айтып жатышат. Ишеним жолунда бизди сүйгөндөрдүн баардыгына салам айт. Кудай баардыгыңарга ырайымын төгө берсин. Омин.